Экинчи орунду камсыздаган команданы сыйлайт. Ушул Ынтымак командасынын жетекчиси Назаров Адилет мырзаны чакыралы. 1984-жылкы муундар, экинчи орун, күмүш байге жана ошондой эле 100 000 сом жеңиш кут болсун. Талас облусунун Көк федерация президентин чакыралы. Улуу муун арасындагы өткөн Талас облусундагы муундар аралык биринчилик оюнунда баш байгени жеңип алган 1990-жылкы муун толугуна келип калыңыздар бул жерге. Ай, баракелде! Баш байге, кубок, алтын медаль, акчалай 150 000 сом акча.